Арабаңыздар. Менин атым Гүлнара Айтбаева. Мен Айкине Маданий изилдөө борборунун жетектеймин. Бул борбор бир нече багытта иштейт. Ошонун бири маданий мурас. Эмне үчүн Коста-Рикада орун алган Тынчтык түзүү университетинде түпкү жергиликтүү элдердин билимин, илимин өнүктүрүү маанилүү. Жана эмне үчүн ушундай бир жерде ар башка элдердин түпкү билимин алып жүргөн кишилерди чакырып, бир жалпы орток жер түзүү маанилүү. Бул өтө маанилүү, анткени канча жыл бою биз байкап жүрөбүз. Кайсы гана эл болбосун, анын өзүнүн маданияты бар жана ал маданият саясатына болобу, башка жашоо турмуштарынын тармагына болобу таасир этпей койбойт экен. Ошондон улам түпкү маданиятты жактырабызбы, жактырбайбызбы, биз деген изилдеп, ошонун баалуулуктарын этибарга алышыбыз керек. Ошол баалуулуктарды, ошол билимди алмашуу үчүн бир жер болсо мыкты болот экен. Анткени орток жер болсо адамдар кайсы жака барып кайсы жерден бөлүшөөрүн деле билбей калышат. Демек, Коста-Рикадагы билим түзүү университетинин алкагында түпкү элдердин илимин изилдөө турган борбор түзүлсө, бул өтө мыкты нерсе болот. Бул байыркылыкты гана эмес, бул деген байыркылык аркылуу азыркы замандагы болгон агымдарды, иштерди изилдөөгө багытталат. Ошого кыргыздар да салам кошууга толугу менен даяр. Ошондуктан бул борбордун болушу, бул деген ар бир түпкү элдин муктаждыгы. Муну кандай ишке ашыра алабыз деген суроо келип чыгышы өтө орундуу. Бул тууралуу кенен ойлонуштуруш керек, кайра ой бөлүшүш керек. Арине, байыркы маданияттар байыркы түрүндө сакталбайт. Алар өнүккөн, өзгөрүшкөн, алардын милдети дагы, парызы дагы азыр башкача. Биз ошону аныкташыбыз керек. Анан ошону бирге отуруп, кандай багытта окуу программалар, окуу багыттар түзүлөт кеңешиш керек. Жана бул программалар жана бул окуу багыттар өтө керек экенин биз Кыргызстандын негизинде байкап билсек болот. Кыргызстанда кандай гана саясий иштер болгон жок. Мунун баарынын артында маданият турат. Эгерде биз маданиятыбызды иликтеп, изилдеп, ошол аркылуу саясий кыймыл-аракеттерди, башка бир коомдук көрүнүштөрдү аңдап түшүнсөк, кыргыздар да өнүгүү жолуна тезирээк түшөт, башка элдерге дагы пайдасы биртоп эле болот. Демек, бул тууралуу көз караштар даана мына стөлүбүздө жатат деп айта албайбыз, бирок аны иштеп чыгып, анын пайдасын баарыбыз көрүүгө толук укуктуубуз.